Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов 40тан ашык жылдардан бери сахнада элине кызмат кылып, бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн сатиралары менен күлкү тартуулап, талбай эмгек кылып келет. Кудул бүгүнкү биздин төрүбүздүн коногу болуп, кызыктуу суроолорубузга жооп берди. Мен президент болсом, айтпайм. Мен болмокту просто ага болгонго болбойт. Ал эми маегибизди анын бүгүнкү күндө чоң ата, тай ата болуп калганынан баштадык. Анда неберелери туурасында өз оозунан уксак. Небере аксакалдар айтмакчы, балаңан жакшы көрүнөт деген. Бул туура экен. Балдардын кантип чоңоюп немесин байкабай калышы мүмкүн экен. Небере деген бул башка экен. Өзгөчө үйүңдө сени менен кошо жашаган, кошо турган неберелер өзгөчөрөөк көрүнөт экен. Дегеним, кыздар капа болбосун, башка болбосун. Кыздыкына караганда балдарынкы жакшыраак көрүнөт. Абдылда Иманкулов буга чейин бизге берген маектеринин биринде 11 тууганбыз деп айтып калды эле. Алардын бири-бирине болгон мамилеси, катташы туурасында да сурап өттүк. Менин бир туугандарымын жарымысы айылда. Жарымысы биякта, бир экөө, үчөөбүз биякта. Бирөөсү Токтогул район центринде турат. Жаман эмес, Кудайга шүгүр. Биз мисалы айылда баягы чарбачылык деме. Баарыбыздын малыбыз бар, башкабыз бар. Сеники, меники жок. Королорубуз бирге, меники тигинин коросуна кетип калышы мүмкүн, тигинин коросуна кетип калышы мүмкүн дегендей чөптү, тойту чогуу даярдайбыз. Чогуу эле бир жерге жыябыз. Бир-эки жерге мындай. Сеники, меники жок, ушул убакка чейин багып келатабыз. То есть багып келатышат. Сыртта туруп, мен дагы куру калбайм. Мен да жардам берем. Барам. Акча чыгарам, же башка дегендей. Мен да жөн барбайм, мен да бала чакам менен барып, ошол той мезгилинде дайыма бүткөнчө ошол жакта болом. Себеп менин да малым бар. Сөз эркиндигин сатира аркылуу да билсе болот деп коет эмеспи? Азыр бизде сөз эркиндиги барбы? Туура, бул сатиралар акайыптын мезгилинен бери эле канча президент болгон болсо ошонун баардыгында ойнолуп келген. Азыр деле ойнолот. Муну менен биз токтоп калбайбыз. Себеби дегенде иш болгон жерде кемчилдик болбой койбойт. Ошон үчүн бул закон ченемдүү эле көрүнүш. Сөз эркиндиги буга чейин болгон. Салыштырмалуу кошуна мамлекеттерге караганда, СНГ мамлекеттердин бир тобуна караганда сөз эркиндиги болгон. И болуш керек. Эми азыр мындан аркы президенттин кыла турган кадамдарынан көрөбүз. 10 январь күнү президенттик шайлоо болуп өттү. Шайлоонун жыйынтыктарына жеке көз карашыңыз. Мен президенттик шайлоодо Мадымаровго балет еттим. Баягы республиканы кыдырып агитацияда жүрбөсөм дагы, мындай интернет аркылуу өз оюмду билгиздим. Азыр эми Садыр Жапаров шайланды. Бул демек элдин тандоосу болду деп ойлойм. Бир топ талапкерлер катышты. Бир ай агитация жүрдү. Шайлоо кандай өттү, ал такыр башка вопрос. Эң негизгиси Садыр Жапаров дагы ошол талапкерлердин арасында списогунда болду. Демек, бул элдин каалоосу, демек президент катары тааныш керек деп ойлойм. Оңолмок элек биз качан Ордодо турса 3 пахан деп аталган акыркы концертиңиздерге кысымдар болду деген сөздөр чынбы? Ага эмне себеп болду?
Бул мындай, биз бир ошондой сатира ойнодук. Муну биздин иш деле ошол эле кадимки эле карапайым элдин эле кылып аткан эле ишиндей. Дыйкан бир жылы жакшы түшүм алса, кийинки жылы жакшы түшүм ала албай калгандай. Малчы уктап калып же байкабай калып малын жоготуп алып кайра таап алгандай. Опуттуу эле шопур машинесин чийип алгандай, уруп алгандай. Мунун бардыгы кайра оңдолуп турчу нерселер. Мындан трагедия жасап, мындан башка бир неме кылып кереги жок. Бул баягы жогорку кеңеш туура эмес токтомдорду кабыл алып, бир мамлекеттин элдин тагдырына влиять эткендей эмес. Милиция кармап алып сабап өлтүрүп жүргендей эмес. Конституцияны жоготуп жүргендей эмес. Де башка да эмес. Мындан баягындай бир террорист кармагандай же бир террордук бир неме кылып аткандай санаштын кереги жок. Биринчи күнү концертте ойнодук. Концерттен сүйлөшүп, ушул орой болуп калды окшойт. Мындан башкачараак кылып, мындайраак кылып оңдойлубу деп ансыз деле өзүбүз сүйлөшүп атканбыз. Эртең менен как раз укмга чакырып калды. Ошто бардык. Чынын айтыш керек, алар деле катуу кеткен жок, башка кылган жок. Мындай болуп калат экен, мунуңуздар тигиндей мындай эшиктен тосуп алып, жакшынакай сүйлөшүп, кайра эшикке чейин узатып, күлүп жайнап эле кеттик. Бу жерде бир маселе болуптур, кийин түшүнүп калдык. Себеби дегенде жанагы биз үчөөбүздүн турган сүрөтүбүзгө азыр эми силер көп нерсени жасайсыңар да. Ошол коллажга тиги үчөөнүн сүрөтүн коюп интернетке таркатып жүрүптүр. Муну кайдан билдик? Биз концерт баштала электе эле ошто шаарда биринчи турган сүрөттү, Нарымбектин сүрөтүн бүт айырып чыгыштыр да. Бүт шаар боюнча. Анан мынтип карап таң калдык. Нарымбектинге зыяны бар. Айырса меникин айрыйт эле, Рахмандыкын айрыйт эле. Нарымбек эми мындай немеде, андай эле зыяны жок немеде. Анан карап таң калып койдук. Анан кийин экинчи күнү барып биз күндүз эле театрда эмес элек. Анан театрдын немелери айтып калышты. Бир эки бала келип сахнада илинип турган сүрөттү тартып сүрөткө. Анан сыйрып көрүштү. Дагы баягы Нарымбек сүрөтүн айырып атышат да. Көрсө мындай деп ой кетишкен окшойт. Мунун аркасында Камчыбек Ташиевдин сүрөтү бар деген бир түшүнүк кетсе керек. Биз жинде эмеспиз да алардын сүрөтүн коюп алып неме кылгыдай. Мен билем, баягы кошоматчылык оорулары ашынып кеткен, айыкпаган бир кошоматчылар бар. Ошолор бирөөсү жакшы көрүнүп айтып бара калса керек, мындай болушу мүмкүн десе керек. Ошон үчүн жана шаардагы афишалардын ошо үчөөбүз тургандын бир сүрөтү айрылганы ошондон экен деп калдым. Аны кийин түшүндүм. 40 жылдан ашык сахнада жүрүп, эмне таптыңыз? Сары эсеп салып көрдүңүзбү? Мен көп эле нерсе таптым. Биринчиден азбы көппү эл арасында таанылдык. Тааныгандардын арасында жаман көргөнү да бар, жакшы көргөнү да бар. Эң негизгиси жакшы жаман көргөндөрдүн баарына таанылдым. Өткөн жылы сиз наам алганда көпчүлүк кеч алды, эртерээк эле бериш керек болчу деген ойлор айтылды эле. Сизде кандай сезимдер болду? Кечигип алгандан бу эч кандай деле мындай өзгөчө сезим болгон жок. Муну мен айтып келатам, ошол алганда деле айткам. Бул ошол кезде президент Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин президенттин личный өзүнүн немеси экен, сунушу экен. Мен антип документ даярдап анан кийин неме кылат деп деле ойлобопмун. Себеби сыйлык алыш үчүн же башка алыш үчүн аракет кылып көргөн эмесмин. Эч кимге мен ошо 20 жылдан бери
бир да шайлоодо куру калбай катышып келаткан кишимин президенттик парламенттик дегендей көпчө уткан партиялар уткан президенттер болгон. Бирок өткөндөн кийин дагы барып мен кеп кылып же ушундай кылбайсыңарбы жардам бербейсиңерби деп айткан эмесмин. Мен керек болсо ушуга ишенип жүрүпмүн. Жанагы кээ бар го. Мен билген жокмун. Мен машинеде кетип атып уктум, анан радиодон уктум, анан тигил айтты, бул айтты деп. Мен деле ойлоп жүргөн экенмин, ошентип берип койсо керек деп. Көрсө андай эмес экен, мамлекеттик сыйлык бериш үчүн сөзсүз түрдө документ чогултулат экен, ал комиссиядан өтөт экен, башка болот экен дегендей. Мен ошондо гана көрдүм. Көрсө ошо капыстан билип калгандардын баары калп экен. Азыр баарыбыз соц тармактарда отуруп калбадыкпы? Сиздин ага болгон түшүнүгүңүз канчалык көп отурасыз? Мен ошо Facebook'ta ачып жаңылыктарды гана окуп коем. Ким эмне деп атат. Ошону гана окуйм. Анан калган аки-чики тигиндей мындай немесин түшүнө бербейм. Керек болсо кээ бир немелерин үйдө неберелерим бар. Кызым бар, небере 4 жашта, 5 жашта ушундай. Бир паспорттун көчүрмөсүн жөнөтөсүңбү, башка кыласыңбы? Ошо кызыма жөнөтөм, үйдө эч ким калбай калса. Өзүм түшүнбөйм мен. Вайн тартып жүргөн жаштарды көрүп калсаңыз керек. Алардын эмгегин кантип баалайт элеңиз? Андайларды көрбөйм. Сөп түшүнбөй калам. Жаштардын юморун түшүнбөйм. Бир чала була бир балдар суранып калып, мында бир 7-8 жыл мурда болсо керек. Келип мындай кылып анан бектен мынтип өтүп кетесиз деди. Өтүп кеттим, өзүм деле түшүнгөн жокмун. Болду десем болду деди. А мунуңар эмне болот десем, ушундай болот деди. Болуптур деп кетип калдым. Андан кийин барбайм. Канча жашка чейин сахнада элге кызмат кылам деген ойлоруңуз бар? Муну качанга чейин улантыш жараткандын колунда. Мен аны билбейм, качанга чейин улантам. Но Кудай ден соолук берип, акыл эстен айрыбай ушундай болуп турса, токтотпойм. Муну билем. Кээ бирлер айтат, саясаттан башка нерсени ойносоңор болбойбу? Неме ар кандай айтат. Негизинен саясаттан башка деле далай сатираларды ойноп жүрөбүз. Аны көрүп билип эле атасыңар. Но качан керек болгондо саясатты дагы ойноп атабыз. Учурунда концерттик залдарды бербей жатышат деген дагы сөздөр болду эле. Сизден жооп уксак. Болгон. Мындай нерсе Аскар Акаевичтин убагында болду, бирок азыраак. Мен аны Аскар Акаевич жазады деп айта албайм. Себеби дегенде жана мен айткандай эле кошоматчы бери жактагы эле немелер бар. Бизди ошентип зал бербей коюп башка кылып аткан мезгилде мен муну эмнеге айтып атам? Тетиги Акбосогодо Курманжан аткан тоюнда Аскар Акаевич Жаныбекти Алыкулту издетип таптырып алып, өзү отурган боз үйгө алып келдирип, анан мени туура деп, тууратып, ойнотуп, колунда саатын чечип берген. Бакиевдин учурунда мынабу Ганси менен Россиянын канттагы базасы жөнүндө сатира ойногонбуз. Ошол кезде Ганси кетсин, кетпесин деген немеде Курманбек Салиевич дагы эми бийлик ошондогу жетиги Россияга бирдеме дегенге болбойт, жетиги Америкага бирдеме дегенге болбойт. Ушундай болуп турган кезде дагы ойногонбуз. Өтө острый сатира ойногонбуз. Бирок ал кезде анти бизди кысым кылган эмес, башка кылган эмес. Керек болсо Курманбек Салиевич микроавтобус алып берген Рахманга. Ушуну менен балдарды салып алып, кыдырып, концерт берип жүргүлө. Мындай сын пикирлер айтылыш керек. Мындай эчтеке неме болбош керек
деп мына ушундай мамилелер болгон. Аскар Акаевичтен дагы, Курманшариевичтен дагы. Мындай нерсе 2017 жылы Атамбаевдин учурунда көбүрөөк болду. Действительно көбүрөөк болду. Бирок аны деле мен теге Алмаз Шаршенович эле ушинтип эле биз деле карап турбаса керек деп ойлойм. Бер жактагы эле немелер. Мисалы азыр эч ким эчтеке айтпайт, дебейт, мындай неме кылбайт. Бирок барсаң филармонияга барасыңбы, театрга келесиңби, директорлор өздөрү коркот. Не деп айтат? Ага, али эчтеке айткан жок, эчтеке кылган жок. Биз кыргызышууга көнгөнбүз. Ошондой. Бул нерсе эми деле болушу мүмкүн. Муну азыркы келген президент Жапаровдун кадамдарынан байкайбыз. Маегибиздин соңунда Абдылда агабыздын жаңы жылы менен куттуктап коштоштук. Айлык, эң аз айлык Кыргызстанда 150 000 сом болот.